Лекциянын темасы: Кыргызстандын түндүгүнүн Россия империясына каратылышы. Бул маселенин маңызын түшүнүү үчүн адегенде 18-кылымдын экинчи жарымынан 19-кылымдын ортосуна чейинки Орто Азиядагы, анын ичинен Кыргызстандагы саясий кырдаалга көңүл буруу зарыл. Ошол мезгилде Кыргызстан географиялык жана уруулук бытырандылыкка туш келген. Кыргызстандын түштүгү 18-кылымдын 80-жылдарында Кокон хандыгына толук баш ийген. Ал эми Кыргызстандын түндүгүндөгү уруулар өз алдынча жашап, анын жетекчилери бири бири менен тирешип, эрегишип турган. Ошол кезде Түркүстан чөлкөмү өнүккөн үч державанын колониялык объектиси болгон. Бир жагынан Орто Азияга, Индияга бекем орношуп алган Великобритания империясы көз артып турган. Экинчи жагынан бул чөлкөмдү өзүнө канатташ жаткандыктан, Россия империясы басып алууга аракеттене баштаган. Үчүнчү жактан Кытай империясы ушул чөлкөмдү өзүнө каратып алууну көздөгөн мезгил эле. Ошол учурда күч ала баштаган Кокон хандыгы, биз жогоруда айткандай, Кыргызстандын түштүгүн басып алып, түндүк жагын каратып алып, ал жакта өзүнүн бийлигин бекемдөөгө аракет кылган. Ошол эле учурда канатташ жаткан казактын уруу башчылары, султандары Кыргызстандын жерине, байлыгына көз артып, улам улам чабуул жасап турушкан. Буга 1770-жылдардын ортосунда Абылай хандын 30 000 аскер менен кыргыз жерине басып кирип, элди канга бөлөп, кыргынга учураткандыгы күбө. Мына ушундай кыйын кырдаалда кыргыз элин кантип сактап калыш керек, кыргыз жерин кантип сакташ керек деген чоң маселе турган. Бул маселени чечүү уруу башчыларынын чоң милдети эле. Ушуга байланыштуу түндүк Кыргызстанда өзүнүн аброю боюнча чоң бий катары эсептелген Тынай бийдин уулу Атаке баатыр 1785-жылы Чүйгө түндүктөгү уруулардын башчыларын чакырып, курултай уюштурат. Бул курултайда бир маселе коюлат. Негизгиси, бул кыйын кырдаалда кыргыз элин жана кыргыз жерин канткенде сактап калабыз деген маселе талкууланган. Талкуунун жүрүшүндө бир топ бийлер Кокон хандыгына, динибиз, тилибиз бир болгондуктан, Кокон хандыгына эле биротоло баш ийип, эли жерди сактасак деген пикирди айтат. Экинчилери бул Чыгыш Түркүстандагы Кытай бийлигине баш ийип, ошолордун канат астында жашообузду улантсак деген пикирди айткан. Курултайда Атеке бий бөлөк бийлердин оюна келбеген өзүнүн пикирин билгизет. Атеке бий элди сактап калыш үчүн күчтүү душмандарга каршы күчтүү өнөктөш керек, ошондуктан биз Орусия империясы менен дипломатиялык мамиле түзүп, достук мамилени чыңдашыбыз керек деген сунушун айтат. Курултайдын жүрүшүндө Атаке бийдин сунушу жактырылып, Россияга элчи жөнөтүү маселеси чечилген. Элчи катарында мурунтан Россияда жашап, орус тилин билип, орус салтын билип калган Абдрахман Кучак уулун жөнөтмөк болушат. Ага жардамчы катарында Шергазы тандалган. Кыргыздардын биринчи элчилиги Санкт Петербургка баруу үчүн адегенде. 1785-жылы 23-августта Омскидеги Сибирь генерал губернаторуна барып жолугат. Анын макулдугу менен орус аскерлеринин коштоосунда почта жолу аркылуу кыргыз элчилери Санкт Петербургка аттанган. Кыргыз элчилери 1785-жылы 29-декабрда Санкт Петербургка жетип, падышанын кабыл алуусун күтөт. Россиянын падышасы Екатерина Экинчи кыргыз элчилерин 1786-жылы 15-мартта кабыл алып, Атеке бийдин каты менен таанышкан. Элчилик 1788-жылы 14-сентябрда гана өзүнүн мекенине кайткан. Бул элчиликтин башчысы Абдрахман Кучаковдун ооруп калгандыгына байланыштуу болгон. Биринчи элчиликтин келишин күтпөй, Атеке баатыр 1788-жылы Абдрахмандын уулу Сатымбайды Омскийге экинчи элчиликти баштатып жөнөтөт. Эки элчилик Омскийден жолугат. Ушул мезгилде казактардын тоскоолдугу жалаасы менен элчилик 1793-жылга чейин кармалып калган. Көп кыйынчылыктарды башынан өткөргөн кыргыз элчилиги Россия менен Кыргызстандын ортосунда биринчи жолу дипломатиялык мамилелерге чыйыр салган. Натыйжада 19-кылымдын башында, тагыраак айтканда, 1911, 12 жана 13-жылдары Россиянын соода кербендери Кыргызстанга, тагыраак айтканда, Ысык Көлгө келип, чалгындоо иштерин жүргүзгөн. 1813-жылы кеч күздө Ысык Көлдүк кыргыздардан Качыбек менен Жакыпбек баштаган элчилер Семипалатинскийге барып, ал жерден орус бийлигинен кыргыздарды колдойбуз деген макулдук алышкан. Бул эки адамга тең орус армиясынын капитаны деген чин берилген. 1924-жылы Ысык Көлгө Файзулла Нагаев соодагер келет. Ал чындыгында Орусиянын кызыкчылыгын көздөгөн миссионер болгон, кыргыздардын Россияга кошулушун тездетүү аракетин, тымызын жүргүзгөн. 1825-жылы Ысык Көлдүк кыргыздар Жыргалаңдын боюна чогулуп, Коконго кошулабызбы же Россияны ыктайбызбы деген маселени талкуулашып, акырында Россия менен дипломатиялык мамилени чыңдоо жөнүндө бир чечимге келишкен. Өткөн лекцияда 19-кылымдын ортосунда, тагыраак айтканда, 1842-жылы Ниязбек уулу Ормон түндүктөгү урууларды бириктирип, Кыргыз хандыгын түзгөндүгү жөнүндө айтканбыз. Ошол лекцияда Кыргыз хандыгы кыйынчылыктарга карабастан бир топ маселелерди чечүүгө, өзгөчө кыргыз жерин баскынчылардан, Кенесарынын баскынчы чабуулунан коргоодо чоң роль ойногондугун айткан элек. Бирок Кыргыз хандыгы түзүлгөндөн баштап эле сепараттык маанайдагы бийлердин каршылыгына туш келген. Натыйжада уруулардын ортосунда карама каршылыктар күч алып, акыры чабыштардын биринде Ормон оор жарадар болуп өлгөн. Ушундан кийин Кыргыз хандыгы жоюлуп, кыргыз урууларынын ортосундагы карама каршылык, тирешүү, чабышуулар күч алган. Бул абал Кыргызстанды Россия тарабынан басып алуу процессин өтө жеңилдетип жана тездетип жиберген. 1855-жылы 17-январда Батыш Сибирь губернаторунун борбору Омский шаарында Ысык Көлдүк кыргыздардын атынан элчи Качыбек Шералин куран кармап, Ысык Көлдүк кыргыздардын Россиянын курамына өткөндүгүн билдирген. Ошентип Кыргызстандын Россия империясынын курамына кирүү процесси башталган. 19-кылымдын 60-жылдары Жети Суу аймагы Кокон хандыгы менен Россия империясынын талашкан чөлкөмүнө айланып, эки мамлекеттин ортосунда күрөш күч алган. Чүйдүн чоң манаптары адегенде Кокон хандыгын колдоп, Кокон хандыгына. Куттаган. Мисалы, Жантай Карыбек уулу өзүнүн уулу Шабданды Кокон ордосуна кызматка жөнөткөн. 1860-жылдардын башында Россияга жол бербөө үчүн Кокон хандыгы Чүй жергесине өзүнүн аскерлеринин санын көбөйтө баштаган. 1860-жылы 23-августта орус аскерлери Симмермандын командачылыгы астында Верныйдан чыгып, 28-августта Токмок чебин басып алган. Андан кийин Цимбермандын аскерлерине Колпаковскийдин аскерлери кошулуп, ушул эле жылы 31-августта Пишпек чебин ээлеп алган. 1861-жылы Канат Шаа жана Алымбек датка жетектеген кокон аскерлери бул чептерди кайрадан калыбына келтирген. Эки өлкөнүн Жети Суу үчүн чечүүчү салгылашуусу 1861-жылы 20-октябрда Узун Агачтагы Кара Кастек өңүрүндө өткөн. Бул салгылашта Кокондун аскерлери Россиянын аскерлеринен жеңилген. Ушундан кийин Жантай Карыбек уулу 1862-жылы эрте жашта Верныйга барып, чүйлүк кыргыздардын, тагыраак айтканда, кеминдик кыргыздардын сарбагыш уруусунун Россия империясына өткөндүгү жөнүндө билдирген. 1862-жылы жайында Бишпектен Таласка чейинки жерди ээлеген солто уруусунун чоң манабы Байтик Канай уулу кокондуктарга каршы көтөрүлүш баштаган. Бул көтөрүлүштүн жүрүшүндө ал Түндүк Кыргызстандагы кокондуктардын негизги чеби болгон Бишкек чебин курчоого алган. Чепти алууга өзүнүн күчү жетпесине көзү жеткенден кийин ал Верныйдагы орус аскерлерине кайрылып, Колпаковский 1200 куралдуу аскерлерди баштап келип, Кокондун чебин ээлеп, аны талкалаган, сарбаздар колго түшүп берген. Бирок солто элинин бир бөлүгүн жетектеген Жангарач Маймыл өңдүү чоң манаптар Россияга кошулууну каалабай, Талас тарапка көчүп кетип, 2 жылдан кийин гана, тагыраак айтканда, 1864-жылы Россиянын бийлигин тааныган. Алар менен кошо ошол Таластагы кушчу, саруу, кытай уруулары дагы Россиянын курамына кирген. Россия бийлиги Тияншанды каратууга өзгөчө көңүл бурган. Эгерде Тияншанды каратканда, Россия Кашкар менен Чыгыш Түркүстан менен Кыргызстандын жери аркылуу түз байланышмак. Анткени буга чейин алар Коконго тиешелүү жерлер менен өтүп, Чыгыш Түркүстан менен Кулжа аркылуу байланышып турган. Ошондуктан 1863-жылы Тияншанга капитан Проценко жетектеген Кашкар отряды жөнөтүлөт. Алар 3-майда Жумгалга келет. Жумгал чебиндеги 56 кокондуктардын сарбаздары чепти таштап качып кетишкен. Орус аскерлери Соң-Көл аркылуу Ак Талаага келет. Куртка чебине келген мезгилде Курткадагы сарбаздарды Тайлак баатырдын уулу Осмон жетектеген кыргыздар Россиянын солдаттары келгенче эле кууп чыккан болот. Осмон Тайлак уулу 1863-жылы июлда Токмок уездинин начальниги майор Загрязскийдин аскерлик тобун курчоого алып, аны аз жерден жок кылып кое жаздаган. Бул аскердик топту жок кылаарда Шабдан баатыр өзүнүн жигиттери менен барып, арага түшүп, Осмон Тайлакты көндүрүп, Загрязскийдин отрядын куткарып калган. Осмон Тайлак уулу Россияга баш ийүүнү каалабай, Чыгыш Түркүстанга көчүп кеткен. 1867-жылы гана ал өзүнө тиешелүү 3000 түтүн эли менен Россияга баш ийип берүүгө аргасыз болгон. Сарбагыш уруусунун чоң манабы айтылуу. Ормон хандын уулу Үмөталы дагы Россияга баш ийүүдөн баш тарткан. Ал 1863-жылы 19-июлда Куртканын Эки Чат деген жеринде подпоручик Зубаревдин чакан отрядын курчоого алган. Бул отрядты жок кылып коердо дагы Шабдан баатыр ортого түшүп, 40 солдаттан турган Зубаревдин отрядын ажалдан аман сактап калган. Үмөталы дагы Россияга баш ийүүнү каалабай, Кашкарга кошулуу үчүн көчүп барган. Бирок Кашкардын улугу Жакыпбек Үмөталынын келишин жактырган эмес. Ошондуктан Үмөталы ал жерге байыр ала албай, кайрадан кайтып келип, 1867-жылы Россия бийлигине багынып берүүгө аргасыз болгон. 1863-жылы жазында Черик уруусунун чоң манабы Турдумамбет Тоймат уулу Россия империясына кошулуу жөнүндө кат жазган. 1863-жылы 13-октябрда Черик уруусунун элчилери Омскиде Россия бийлигине өткөндүгү тууралуу ант беришкен. 1868-жылы Караколдо, Нарында Россия чептери курулган. Буга чейин эле 1867-жылы Каракол менен Токмокто отурукташтыруу боюнча пункттар ачылып, 1868-жылдан баштап орустар Кыргызстанга көчүп келе баштаган. 1860-жылдары Россиянын бийлиги Кыргызстандын түндүгүнө орногон. Бул процессте ыктыярдуулук менен катар куралдуу күч колдонулган. Ошентип, Кыргызстандын өнүгүү жолунда Россия менен байланышкан жаңы доор башталган.